Саламатсызбы, 12 февралдагы маанилүү жаңылыктар менен таанышып алыңыз. Президент Садыр Жапаров АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкендин катына жооп берди. Катты президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов Facebook барагына жарыялады. Буга чейин Блинкен Кыргызстандын парламенти карап жаткан чет элдик тыңчы жөнүндөгү мыйзам долбооруна тынчсыздануусун билдирип, Жапаровго кат жолдогон. Өлкө башчысы АКШнын мамлекеттик катчысына эки тараптуу кызматташтык боюнча биргелешип иштөөгө даяр экенин билдирди. Ошондой эле ал Блинкендин катынын мазмунунда өлкөнүн ички ишине кийлигишүүнүн белгилери бар экенин белгиледи. Жапаров коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизүү демилгесин парламент депутаттары көтөрүп чыкканын, максаты бейөкмөт уюмдардын ишин ачык айкын кылуу жана тартипке келтирүү болуп саналарын белгиледи. Ал депутаттар демилгелеген мыйзам долбоору АКШда кабыл алынган чет өлкөлүк агенттерди каттоо жөнүндөгү мыйзамдын концепциясына жакын экенин белгилеп, эмнеге силер кылсаңар болот, биз кылсак болбойт деп суроо салды. Аны менен катар президент бейөкмөт уюмдардын жалпыга маалымдоо каражаттардын чет өлкөлүк өнөктөштөрдүн каржылоо алып иштеп жатканын кубаттаарын жана иш жүзүндө колдоорун айтты. Өздөрүнүн кыйынчылыктары жана куугунтук көргөндүгү жөнүндө айтып шылуундук кылып, туура эмес маалымат бергендер чет өлкөлүк демөөрчү түзүмдөрдү адаштырып, АКШнын жана Евросоюз өлкөлөрүнүн салык төлөөчүлөрүнүн акчаларын жөн эле коротуп жатышат. Ушуга байланыштуу мен АКШнын өкмөттүк уюмдары каржылаган коммерциялык эмес уюмдардын жок дегенде соңку 10 жылдык финансы каражаттарын кандай жана кайда пайдаланганына аудит жүргүзүүнү сунуш кылам, деп жазды президент. Жапаров өлкөдө адам укугу жана эркиндиги мыйзам менен бекем корголуп жатканын өз көзү менен көрүп кетүү үчүн АКШнын мамлекеттик катчысын Кыргызстанга чакырды. Биз тең укуктуу кызматташтыкты кубаттайбыз жана бардык өлкө эл аралык өнөктөштөр анын ичинде АКШ менен да биргелешип иштөөгө даярбыз деп баса белгилейм. Болгону менин бир эле өтүнүчүм бар. Өлкөбүздүн ички иштерине кийлигишпеңиздер, деп катты жыйынтыктады Жапаров. Ош облусунун Нарабан районунда 2 жаштагы эгиз кыздарын сабаган 21 жаштагы аял энелик укуктан ажыратылды. Бул тууралуу Арабан райондук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, айыпталуучуну энелик укуктан ажыратуу чечимин 7 февралда Арабан райондук соту чыгарды. Айыпталуучуга карата козголгон кылмыш иши уруп сабап кыйноо беренеси боюнча пробациялык көзөмөл чечими кабыл алынып, сот залынан бошотулду деп билдиришти райондук миграция башкармалыгынан. Ошондой эле учурда балдар атасынын колунда жана алардын абалы жакшы экенин кошумчалашты. Буга чейин Ош облусунун Арабан районунун 21 жаштагы тургуну 2 жашар эгиз кызын сабаган видео интернетке тарагандан кийин 2 айга камакка алынган. Аял мындай кадамга балдары заара ушатып койгон үчүн барганын билдирген. Айыпталуучу кайненеси жана жарандык никедеги жолдошунун бир туугандары тарабынан психологиялык басымга кабылганын айткан. Ошондой эле кайын журтунун басымынан улам ызаланып, ачуусун эгиз кыздарынан чыгарып жүргөнүн жана кайненеси балдарына зомбулук көрсөтүп келгенин белгилеген. Жогорку кеңештин депутаты Марлен Маматалиев картайган ата-энесине кам көрбөгөндөрдү мурасынан ажыратууну сунуштады. Документте ата-энесин карлар үйүнө өткөрүп бергендер, өлтүрүп салгандар же ата-энесин же башка мурас калтыруучуларын өлтүрүүгө аракет кылгандар мурасынан ажыратылары айтылат. Ошондой эле мыйзам долбоорунда мураска биринчи кезекте маркумга 5 жылдан кем эмес кам көргөн адам, ошондой эле кичинекей балдар, жубайлар, күйөөсү же кол уктусу ээ болору белгиленет. Абитуриенттер жогорку окуу жайга өтүүдө кыргыз тилинен тест тапшырууга милдеттендирилди. Билим берүү министрлиги клопко бул абитуриенттердин кыргыз тилин билүү деңгээлин аныктоо үчүн керек экенин билдирди. Министрлик бул тест жогорку окуу жайга тапшырууда сынактардын жыйынтыгында эч кандай таасирин тийгизбей турганын кошумчалашты. Ал эми министр Догдургүл Кендирбаева кол койгон буйрукка ылайык, жалпы республикалык тесттөөлөөнүн жыйынтыгы кыргыз тили боюнча тест тапшырмайынча берилбейт. Америкада жүргөн активист Телекмат Күрөңов кол салуу болгонун билдирди. Ал Facebook барагында жумушка бара жатканда Азия улутундагыларга түспөлдөш 2 киши жолун тосуп, курал менен унаадан түшүүнү талап кылышканын билдирди. Анын айтымында кол салгандар машинасына ук чыгарышкан. Видеолордун биринде машинасынын алдыңкы айнеги тешилип калганын көрүүгө болот. Күрөңов белгисиз кишилер аны уурдагысы келгенин, бул кол салуунун саясий өңүтү бар экенин айтты. Активистке Кыргызстанда бийликти басып алууга даярдык иши боюнча кылмыш иши козголуп, ага издөө жарыяланган. Кийин Күрөңов мындан ары бийликти сындаганды токтоторун билдирген. Кыргызстандык мушкер Анваржан Ходжиев Болгариянын София шаарында өткөн Странджа Кубок 2024 эл аралык мелдешинде алтын медаль тагынды. Мушкер 48 килограммга чейинки салмакта күч сынашты. Ал финалда индиялык мушкерди утту. Кыргызстандын бокс боюнча курамасын мелдешке машыктыруучу Темирлан Осмонов жетектеп барды. Кыргызстандын оор атлетика боюнча улуттук курамасынын мүчөлөрү Өзбекстандын Ташкент шаарында өткөн Азия чемпионатында 1 күмүш, 3 коло медалга ээ болду. Спортчуларды 12 февралда Манас аэропортунан күйөрмандары
туугандары жана жакындары тосуп алды. Күмүш байгеге 102 килограммга чейинки салмакта күч сынашкан Багдөлөт Расулбеков ээ болсо, коло медалга Эмиль Молдодосов, Нурсултан Тармалов, Татьяна Мельниченко татыды. Азия чемпионатына жалпы 34 мамлекеттен келген спортчулар катышып, Кыргызстан командалык эсепте 6-орунду ээледи.